Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышта, достор, Ноокаттын ушул Гүлүстан айылдык аймагынан ушул Нематтан бир базар баасынан дагы арзан ат чыгат экен. Айтымына караганда, токулуу ат, ноктосу, жүгөнү, эр токум баарын сатам дейт, туугандар. Ушу токулу боюнча берем дейт. Анан аттын баасы дагы арзан коюлат экен. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу сиздерге маалыматты жеткизип баштайбыз. Немат, ассаламу алейкум! Иншалла. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүң? Тынчсыңбы? Акыркы жолу кандай ат чыгардык эле? Адидас деген ат чыгат. Адидас чыккан, а? Адидас чыккан. Жоон жолпусунан келген, а? Талаш болду окшойт, а, Немат? Совсем болгон. Талаш болду, а? Ооба. Бүгүнкү чыгарылышта кандай ат чыгат эми? Бери кайтара бер. Дагы бир совсем курч ат чыгарат. А, жаныбар, мына дыйкан бап деген. Ооба. Тоо ташка, любой жака мине турган. Малга, такыбакка мине турат. Теке булака, а? Жаш тууралуу канча болуп калды? Жашы 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Эки асы экен да. Ат кандай ат экен, бир кое берчи жаныбарды. Кадасы бир, а, жаны. А. Бери кайтар. А. Кое берсең качам дейт го. Кое берсең качам дейт го дейт. Совсем жинди курч ат. Бу- Жылып атат, а? Токточу, казыктарын көрүп коеюн. Төрт казык тазабы? Төрт казык таптаза. Таза. Эч бир жеринде айыбы жок. Аркаңкы оң казык оң экен, достор. Бою канча чыгат? Бою Немат? 1.55тен 50тин ортосунда. 1.55ке чейин чыгат, а? Ооба. Буролорун көрсөтчү ордунда. А, жаныбар мына. Атты кели минип көрөбүз. Минип көрө берсин, а? Ат совсем курч ат. Аха. Атка камчы камчы хам жок өзү почти. Только өзүң түшүп каласың, ат ушул боюнча кетет, а? Ооба. Канча дейсиң эми? Турушу. А, турушу. Токулуу ат даяр. Алиги ортодо эр токум саткандарга да иш болду ат деген. Ооба. Бери кайта. Аталган адамга жакшы болуп атат да. Ат алган адамга да жакшы болду, туура айтасың. Келет, мына ушундай келип туруп, жакын ортодо болсо минип кете берет деген, а? Ошондой минип кете берет. Аттан нени көрсө ошону атты берем. Минип кете берет. А. Атты бир ай бою кичине чагыраак да. Эми 1.55 аттар да, баасы деле ошого жараша болсо керек эми. Баасы совсем жеңил. Атка камчынын кереги жок. А. Неме анда, баасын айта берем бир келиштирип. Баасыны жакын кылып коем. А. Талаша турган кылып аз маз берген. 135. 135 миң сом. Кеми бар, а? Кеми бар. Ана, достор. Машалла. Ана. 135 миң сом кеми бар. Айтылганы баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Нематтын телефон номерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Ат эсебинде даяр. Оу, Алды катуураак. оозу катуураактай, а? Эми Болсаң сал эптелбей калат. өзүнө жараша экен да. Ооба. Курч ат экен. Бир айылды такылагын жеп коет. Жейт акыйкат. Анда соодаңы берсин, Немат. Майын. Жакшы клиенттер келсин, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.